Көңүл буруп койгула. Урматтуу айылдаштар, мына жыл сайын өткөн өзүбүздүн 25-майдагы акыркы коңгуроо аземине арналган бүгүнкү турнирибиз, кудай буюрса, аман эсен дөөдө кырсыктан алыс жыйынтыктап алдык. Мыкты оюн болду. Ушул жерде канча деген кишилерге жакшы оюндарды көрсөтүп бердиңер, баарыңарга рахмат. Бирок оюн экен, күчтүүсү жеңет, күчтүүсү жеңди, ошолордон тандалып. Бул футболдун негизги максаты ынтымак. Кегети баарыбыз бир эл, бир жер болгондон кийин ынтымакка келип, кичине сабырдуу болуп, сабырдуу бололу, туугандар. Анда эмесе азыр ушул футболдон мыкты оюнчуларды биринчи баштайлы. Чүй районунун Кегети айылындагы Өмүралы Исаев атындагы мектебинин 2003, 2013-жылкы бүтүрүүчүлөрүнүн атынан уюштурулган футбол боюнча мелдештин мыкты оюнчу наамы менен Бактыбаев Нурдөлөт сыйланат. Ушул эле мелдеште мыкты коргоочу наамы менен Нурлан уулу Элдияр сыйланат. Тишик деген барбы, Аскар? Мага бер, тигини ала бер. Ушул эле оюнда тиги буту эме травмасы болсо дагы, жыгылып тозуп, мыкты дарбазачы наамы менен Курманбек Мырзабек уулу сыйланат. Бул өзүмдүк, бул силерге. Анан акыркы футбол турнирлерде байкап атасыңар, айылдаштар, судья эч ким болгусу келбей калды. Жаман ушул ызы чуунун айынан. Ошондо да болбой, мына финалды Рүстөм байкени эттеп көндүрдүк. Бүт эле айткандай, жок, жок деп эле баары качат. Ошон үчүн судьяларга да кичине ыраазычылык билдирип коелу. Чүй районунун Кегети айылындагы Өмүралы Исаев атындагы мектебинин 2003, 2013-жылкы бүтүрүүчүлөрүнүн атынан уюштурулган футбол боюнча мелдештин мыкты калыс наамы менен Мыктыбек уулу Рүстөм сыйланат. Экөө тең өзүмдүкү, бирок чогул эме кылабыз. Бүгүнкү оюнда Чүй районунун Кегети айылындагы Өмүралы Исаев атындагы мектебинин 2003, 2010-жылкы бүтүрүүчүлөрүнүн атынан уюштурулган футбол боюнча мелдештин жеңүүчүлөрү төртүнчү орун менен 1999-жылдын жигиттери сыйланат. Кач кылчу мындай? Төртүнчү орун 5000 сом. Чүй районунун Кегети айылындагы Өмүралы Исаев атындагы мектебинин 2003, 2010-жылкы бүтүрүүчүлөрүнүн атынан уюштурулган футбол боюнча мелдештин жеңүүчүлөрү үчүнчү орунду алгандыгы үчүн 1991-жылкы байкелер сыйланат. Үчүнчү орун 10 000 сом. Чүй районунун Кегети айылындагы Өмүралы Исаев атындагы мектебинин 2003, 2010-жылкы бүтүрүүчүлөрүнүн атынан уюштурулган футбол боюнча мелдештин экинчи орунду алганы үчүн 1997-жылдын жигиттери. 15 000 сом. Ушунча команданын ичинен суурулуп, өзүнүн күчтүүлүгү менен Чүй районунун Кегети айылындагы Өмүралы Исаев атындагы орто мектебинин 2003, 2010-жылкы бүтүрүүчүлөрүнүн атынан уюштурулган футбол боюнча мелдештин биринчи орунду ээлегендиги үчүн 1994-жылдын жигиттери. Биринчи орун 20 000 сом. Окей, окей, мындай. Болду. Жеңүүчүлөрдөн бир ооз сөз. Финал чемпиондон бир ооз сөз. Чоң рахмат. 96 жигиттер жакшы өткөзсүңөр. Жакшы болду, күчсүз жеңдик. Ошо барыңарга ден соолук, узун өмүр, оорубай эле, арабыз ажырабасын. Дайыма ынтымактуу, бекем ушу айылдын атын чыгарып таазалап жүрө берели. Экинчи орунда бир кабыл. Айыл тургандары жалалыбыз үзүлбөсүн, ушундай оюндар көп болуп турсун, күчтүүлөр жеңсин, оюн мындан кийин дагы ынтымакта, биримдикте өтө берсин. Келе, жигиттер, мына оюн жакшы болду, кырсыгы жок. Уюштуруучу инилер, байкелерге чоң рахмат. Оюнда өйдө ылдый болот экен, кичине сабырдуу болгула, чоңбуз деп эле кичүүлөргө үстөмдүк кылбагыла. Аден айтып кеткендей, бул оюндун максаты ынтымакта. Бир айылда туруп бири бирибизди базага алып, ургулап, тепкилесек, бул ынтымакка жатпайт да, жигиттер. Сабырдуу болойлу. Кичине кичине болсо да ачууңарды өзүңөргө тиштеп, мындай бекемирээк тургула. Өсүп келаткан инилери бар, эми аларды уруп койсок, чаап койсок, көңүлү калып калат дегендей, келечекте ошо жаш балдардыкы элдин намысын коргоп, тияк бияка тааныта турган. Анан бээнде улуу аталар жүрөт, байкелер жүрөт, мына аларга көрсөтүп аткан ишибиз да туура эмес, жигиттер. Ошол эми уюштуруучуларга, мына адендер уюштуруп, эме кылып беришти, баарын организовать этип ушул оюнду. Буларга да чоң рахмат, баарыңарга ден соолук каалайм. Анча мынча катачылыктар болсо көз жумуп коелу, эми судья деле киши да, өйдө болот, ылдый болот, көрбөй калат, анан судья мынтип койду, судья антип койду деп эле жумурткадан кыргыз дегенди жакшы көрөбүз да, андай кылбай, лучше өзүбүздөн баштайлы, жигиттер, э. Баарыңарга рахмат, жакшы оюн болду. Мына мынакта улуу аталар турат, ушуга чейин кетпей болеть этип, анча мынча утушуңарды кылып кеткиле, мына байкелерге да, аталарга да. Туура. Ассаламу алейкум баарыңарга. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Биринчиден, ушул уюштуруучуларга чоң рахмат, 96ларга чоң рахмат. 10 жылдык, 20 жылдыкка ошол байекелерин чыгарып, ошол кечке чейин туруп берген аталарыбызга чоң рахмат. Кола бери карабай. Ошо айылыбызда ынтымак боло берсин. Катачылыктар болот, ошо катачылыктан үйрөнөлү. Экинчи кайталабайлы, байкелерден кечирим сурайбыз. Ошо бизден кыраандар чыга берсин Кегет айылынан, э. Баарыбыз ден соолукта бололу. Эки ооз каалоо, тилек, акылдар. Улуу байкелерге. Мынакей, эме эмне дейм. Мына бүгүн жакшы оюн болду. Жакшы неме болду. Ынтымакта болуп, монтип неме болгонуңар үчүн рахмат силерге. Жакшы оюн көрсөттүңөр. Жакшы неме болду. Самый биринчиден кааларым ден соолукта. Ынтымакта Баарыңарга чоң рахмат. Флажокторду ала келди.